Нурес каналында жаңылыктар топтому. Акыркы сааттардагы жаңылыктар менен тааныша алыңыздар. Биздин каналга жазылып, видеого лайк басып, жаңылыктар менен өз убагында кабардар болуп туруңуздар. Бишкек мэриясы тазалык муниципалдык ишканасында иштеген кызматкерлердин маянасын көтөрүү маселесин карап көрөт. Муниципалитеттен билдиришкендей, вице-мэр Мирлан Амантуров тийиштүү кызматтарга бюджеттик каражатты өздөштүрүү үчүн толук отчет берүүнү тапшырды. Анын айтымында бул отчет ишти жакшыртуу үчүн гана эмес, маянаны көтөрүү маселесин карап чыгуу үчүн дагы керек. Коммуналдык кызматтардын жумушчулары 19 000 сомдон кем эмес айлык алышы керек. Бирок иш жүзүндө алар 5 000ден 14 000 сомго чейин алып жатышат, деди Амантуров. Ал ошондой эле салык төлөөчүлөр акчасы максатсыз коротулуп жатканы аныкталса, жооптуу кызматкерлерге чара көрүлөрүн белгилеген. Мындан сырткары вице-мэр жарандар ЖМК жана соц тармактар аркылуу тазалоо иштери аткарылбай жатканы боюнча арызданып жатышканын кошумчалаган. Амантуров тазалык менен Бишкек Жашыл Чарба ишканаларынын жетекчилерине ооздеги эскертүү берди. Экс-президент Роза Отунбаева дарегине айтылып жаткан сындарга жооп берип, айылдыктарды басмырлабаганын айтты. Бул тууралуу ал BBC радиосунун кыргыз кызматына берген маегинде ушул өңүттөгү суроого мындай жооп берген. Мен абдан олуттуу урбанизация маселесин көтөрдүм. Бул маселе бүт дүйнөдөгү таалуу маселелердин бири. Кыргызстандыктардын 65%дан ашууну айыл калкы. Азыркы учурда жер планетасы дегенибиз топтой эле болуп калды. Ушундай заманда биз өзгөрүшүбүз керек, динамика керек деп айттым. Мен эч кандай эмоцияга алдырган жокмун. Мен көп нерсени окугам, билем дагы. Мени айылдыктарды басмырлап, сезимине тийди деген сөзгө каршымын. Мен баскан турган жерде айылдыктарды жактап, таламын талашып эле келе жатам, деп билдирген Отунбаева. 4 декабрда Бишкектин Сверлов райондук сотунда ЖЭПти жаңылоодогу коррупция боюнча соттук отурум уланууда. Анда тараптардын жарыш сөзү жүрүүдө. Улуттук энергетикалык холдингдин мурдагы башчысы Айбек Калиев соттук системде болуп жаткан башламандык өлкө башчыга жетпей жатканын айтты. Дал ушул соттук отурумда биз укуктук мыйзам бузуулар болгонун жана эч кандай материалдык жактан жардам албаганыбызды далилдей алдык деп ойлойм. Биздин жасаган аракеттерибиздин натыйжасы катары бүгүнкү күндө ЖЭПтин иштеп жатканын айтсак болот. Отурумда кылмыш болгону далилденди, бирок ЖЭПти модернизациялоодо эмес, тергөөдө жана соттук экономикалык экспертиза жүргүзүүдө кылмыш жасалганы аныкталды. Бизди айыптоо үчүн канча мыйзам бузулганын санап берди. Мына ушунун баары бизди айыптап жаткан кошоматчылык жана карьера үчүн жасалып жатат. Бизге карата коюлган жоромолдор жана материалдарды бурмалоо менен жүргүзүлгөн иликтөөнүн негизинде айып тагылды. Жеке кызыкчылык үчүн адамдардын тагдыры менен ойногонго болбойт. Жалган көрсөтмө берүү эң оор күнөө. Биз баарыбыз мусулманбыз, билишибиз керек. Ар бирибиз жасаган иштерибиз үчүн Кудайдын алдында жооп беребиз. Мен силерди Кудайга койдум, деди ал. Мындан тышкары Калиев коом журналисттерге ишенерин жана журналисттердин арасында чындыкты казып чыккан патриот табууларына көзү жете турганын кошумчалады. Рита Карасартова чет элдик агент болуп саналат. Эгерде анын айбири болсо, башталгыч кесиптик билим берүү агенттигинин директору болуп жаңы дайындалган кызматтан кетсин. Бул тууралуу Элет көйгөйү коомдук бирикмесинин төрайымы Марипа Алыйкулова маалымат жыйында билдирген. Ал эми Рита Карасартова анын кызматтан кетүүсүн талап кылган жарандарга жооп кайтарды. Ооба, менин уятым жок дейли, бирок Марипа Алыйкулова айтып жатат деп мен кызматтан кетпейм. Буга жүйөлүү себеп болушу керек, деп билдирген Карасартова. Белгилей кетсе, Карасартованын кызматка дайындалышы тууралуу кеп парламентте да козголгон. Анда депутат Евгения Строкова Карасартованы бүлдүргүч деп атап, аны жетекчи кылып дайындаган өкмөт башчыны сынга алган. 4 декабрда экс-депутат Ширин Айтматова УКМКга сурак берүүгө барды. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматы билдирди. Эске сала кетсек, Кыргызстандын бажысында коррупция боюнча азаттыктын иликтөөсүнө байланыштуу депутат Алтынбек Сулайманов 3 декабрда УКМКга чакырылып сурак берди. 2 декабрда Жогорку Кеңештин депутаты Дүйшөн Төрөкулов сурак берип чыккан. Андан тышкары УКМК Мухаммедкалый Абылгазиев, Фарид Ниязов, Ширин Айтматова чакырылаарын билдирген. Абылгазиев менен Айтматова суракка барарын, бирок алар УКМКдан чакыруу кагазын ала электигин билдиришкен. Жогорку Кеңештин депутаты Адыл Жунус уулу салык декларациясында ишкерлиги тууралуу жашырып койгон. Бул тууралуу факт-чек KG маалымдайт. Сайттан билдиргенде, парламентарийдин жеке кирешилер жана кыймылсыз мүлктөрү тууралуу салык кызматына берген эсеп кысабында Northwest Mining компания жичкасынын токен өндүрүүчү компаниясындагы үлүштөрүн көрсөткөн эмес. Журналисттер Жунус уулунун 2015, 2016, 2017 жылдагы 3 декларациясын текшеришкен. Анда ал расмий айлык маянасын гана жана кыймылсыз мүлкүндө 2006 жылы чыгарылган Exus GX
X470 автоунаасын көрсөткөн. Депутаттын бир туугандарынын байлыгы бир топ көбүрөөк болуп чыкты. Алардын 39, 70 жана 716 чарчы метр аянттагы үйү, 66 чарчы метр аянт батири жана айыл чарба багытындагы эмес үй жер тилкеси 0,5, 1,9, 0,2 гектар бар. Мындан сырткары капиталдык курулуп жаткан же түзүлүп жаткан 2627 квадрат метр жер тилкеси бар. Адыл Жунус уулунун салык кызматына көрсөткөн отчетунда эч кандай бизнеси жок болгон, бирок бул чындыкка дал келбейт деп жазат басылма. Юстиция министрлигинде маалыматка ылайык, Адыл Жунус уулу Northwest Mining компания жичканын кыргыз негиздөөчүсү. Юстиция министрлигинде маалыматка ылайык, Адыл Жунус уулу Northwest Mining компания жичкасынын жалгыз негиздөөчүсү болуп келет. Адыл Жунус уулу жогорку кеңештин депутаты болуп турганда компания 2017 жылы 14 августта кайрадан каттоодон өткөн. Фирманын ээси Эко депутаттан сырткары аны Great Northwest Mining компанияда башкарып келет. Негизги киреше табуу жолу баалуу металлдарды казуу болуп саналат. Бул компания 2013-2018 жылдарга бюджетке 13 миллион сом салык төлөгөн. Президент Сооронбай Жээнбеков Кыргызстан менен эл аралык өнүктүрүү ассоциациясынын ортосундагы каржылоо жөнүндө макулдашууну ратификациялоо тууралуу мыйзамга кол койду. Бул жөнүндө президенттин маалымат кызматы кабарлады. Мыйзамды жогорку кеңеш 2019 жылдын 13 ноябрында кабыл алган. Финансы министрлиги белгилеген тартипте эл аралык өнүктүрүү ассоциациясына жогоруда көрсөтүлгөн макулдашуунун күчүнө кириш үчүн зарыл болгон мамлекеттик ички жол жоболордун Кыргызстан тарабынан аткарылганы жөнүндө кабарлоого тийиш деп айтылган маалыматта. Мыйзам расмий жарыялангандан 10 күн өткөндөн кийин күчүнө кирет. Эл аралык өнүктүрүү ассоциациясы Кыргызстанда алгачкы медициналык санитардык жардамдын сапатын жогорулатуу программасын каржылоо үчүн жеңилдетилген финанс каражатын берүүдө. Программаны жүзөгө ашырып, финансылык колдоо көрсөтүү үчүн өнүктүрүү боюнча өнөктөштөрдүн бири катары чыккан Дүйнөлүк банк $10 миллион өлчөмүндөгү грант жана $10 миллион өлчөмүндөгү насият түрүндө каражат бөлүп берет. Кредит ЭОАнын стандарттуу шарттарында 6 жылдык жеңилдетилген мезгилди кошкондо жалпы 38 жылдык мөөнөткө жылдык 0,75% ставка менен каралган. 2010 жылдын 9 апрелинде ЖЛдик төңкөрүш ишке ашкандан 2 күндөн кийин Кубанычбек Кулматов Кыргызстандын бажы кызматынын жетекчиси болуп дайындалган. Андан көп өтпөй Бекназаров менен Жээнбеков Ош облустук бажы кызматынын башчылыгынан четтеткен Райым Матраимов Бишкекте бир нече күн жүрүп, убактылуу өкмөттүн төрайымынын биринчи орун басары Алмаз Атамбаевга конфиденциалдуу жолугуп шапкесин бергенден кийин убактылуу өкмөттүн чечими менен кайра мурдагы кызматына бекитилген. Майлуу жерге өз адамын коюуну көздөгөн убактылуу өкмөттүн айрым мүчөлөрү ага катуу нааразы болушуп, Атамбаев менен урушуп, тилдешип, бири-бирин опузалашкандыгын, Райым миллион ордун сактап калуу үчүн ашага $400 000 бергендигин 2010 жылдын майында Бекназаров менен Атамбаевдин телефондогу сүйлөшүүлөрү ачыкка чыкканда билгенбиз. Мурда бири-биринин кандарын жалашып достошкон Бекназаров менен Атамбаевдин ортосунда араздашуу ошондо башталган. Кийин аша күч органдарынын айрым кызматкерлерине досу жөнүндө ушунун ыгын келтирип көзүн тазалап салбайсыңарбы? Бакиевтерге шылтап коет элек дегендер да ЖМКларга чыккан. Акча деген балекет кыйышпас досторду гана эмес, бир туугандарды да жаңжалдаштырып, элдешкис душман кылып салат турбайбы? Же Райым миллион аша менен анын досу Кубанычбек Кулматовдун калабадан аздектеп сактап калып, колтуктарына салып өстүргөн кадр болуп саналат. Ушул жылдын 10 ноябрында Стамбулда өлтүрүлгөн Айеркен Саймаитенин Кыргызстандан ар кимдердин ийри көлөмдөгү акчаларын мыйзамсыз чыгаруусу, ал эми кытайлык ишкер Хабибулла Абдыкадырдын коррупциялык схемалардын негизинде ай сайын орто эсеп менен эл кеңири керектөөчү товарлар жүктөлгөн 600-700 фураларды жөнөтүп турса, аларды Кыргызстандын бажы кызматындагылардын транзиттик жүктөр катарында документ түзүшүп, бирок аларды адегенде Кара Суу базарына түшүрүп, ал жерден Бишкектеги Дордой базарына алып келип, анан бул жерден Кыргызстандын өзү өндүргөн товарлардын катарында Россиянын ар кайсыл шаарларына жөнөтүп, ай сайын ондогон миллиондогон жашыл байларды сол чөнтөктөрүнө солоп туруусу так ушул мезгилге же 2012-2017 жылдарга туура келерин Азаттыктын 21 ноябрдагы берүүсүндө өзүн Саймаитимин деп тааныштырган адамдын айтканын бардыгыңыздар уктуңуздар, көрдүңүздөр. Анын айтымында ал операцияларды ишке ашырып, крышалап тургандыгы үчүн Райым миллион ар машинедеги жүк үчүн $4600 нак алса, иниси Руслан Өзбекстанга жөнөтүлгөндүктөрүнө кураторлук кылчу экен. Азаттыктын берүүсүндөгүлөрдүн Саймаитимин дегендин айткандарынын чын төгүндөр укук коргоо органдары тарабынан текшерилип, тескелип, бир жыйынтык чыгарылгача биздин жогорудагы ири суммадагы коррупциялык схемадан кимдер канчадан пайда көрүшкөндүгү жөнүндө так айтуу кыйын, бирок ал схеманын башында
бажы кызматынын ошол убактагы жетекчиси Кубанычбек Кулматов менен мамлекет башчысы Алмазбек Атамбаев тургандыгы эч кимде шек туудурбай калды. Анткени чек аралардагы посттордо бажы кызматкерлерине сырткары чек арачылар, айрым атайын кызматтардын өкүлдөрү да турушат. Бажыканаларда иштегендер бир нече машинени аларга билдирбей төлөмдөрүн өздөрү алып өткөрүп жиберүүлөрү мүмкүн. Бирок эң жогорку деңгээлде кыршаланбаса, Саймайт айткандагыдай кеңири масштабтагы афераны ишке ашырууга таптакыр мүмкүн эмес. Фискалдык органдар бири-бирине шектенүү, кызгануу менен мамиле жасашат, бири-бирине айтмакчы болушат. Эгерде жогорутун алардын баарын бирөө тескеп турбаса, алар грызня башташып, андан ары коомчулукка да белгилүү болуп кетмек. Алардын баары эң чоң бийлиги бар бирөөдөн коркуп, кокус кеңири жолго салынган коррупциялык иштерди айтмак түгүл, четин чыгарышса да кызматтары түгүл баштарынан да айрылып калышы мүмкүн экендигин билгендиктен бири да маалыматтарды сыртка чыгарган эмес. Биздин оюбузча Саймайт айткандай коррупциялык схема менен 2017-жылы Дача сууда кыйраган контрабандалык жүктүн ортосунда тыгыз байланыш бар. Бирок тилекке каршы аны биздин тийиштүү органдарыбыз дыкат текшербей жатышат. Же алда анын Саймайтисинин өмүрүнө чындап коркунуч туулганда ачыкка чыгабы, же анын көзүн алда качан эле тазалап коюшту экен, андай болушу да ыктымал. Бажыканаларда эң чоң урду Ашанын тушунда болгон. Биздин алыскы жакынкы чет өлкөлөр менен болгон соодабыздын эсебинде чейрек кылымдан бери башламандыктар өкүм сүрүп келе жатат. Маселен, Кытайдын тийиштүү кызматтары Кыргызстанга бир суммадагы товарлар жөнөтүлгөндүгүн билдиришсе, ошол убактагы биздин бажы кызматы, экономика, финанс министрликтери, статистика комитети тараткан маалыматтарда ал бир канча эсе аз болуп чыгат. Алсак, Кытайдын бажы кызматындагылар 2001-2017 жылдардын ичинде Кыргызстанга жалпы көлөмү 62 миллиард 667 миллион долларлык товарлар экспорттолгондугун билдиришсе, ал эми биздин тийиштүү кызматтардын маалыматтарында 11 миллиард 64 миллион долларлык гана болуп чыккан. Калган 49 миллиард 886 миллион долларлык товарлар кайда кеткен? Кытайдын эсепчилери Кыргызстан аркылуу Өзбекстанга, Тажикстанга жана башка өлкөлөргө транзит болуп кеткен товарларын Кыргызстандын эсебине кошушпай тургандыгы айдан ачык. Алар ар мамлекет менен эсеп кысаптарын, статистикаларын өзүнчө жүргүзүшөт. Биздин чек аралардан өткөндөрдүн бардыгын Кыргызстандыкы дей беришсе, анда Өзбекстан, Тажикстан, Түркмөнстан менен болгон соода мамилелери ноль болуп калбайбы? Документтерде транзит деп турса, аны кайдан бизге кошушсун? Мындай айырмачылыктар Кытай менен Кыргызстандын кирген чыккан товарларды эсептөөдөгү эки башка сын ченемдеринен, анан биздин бажы чек ара кызматтарында коррупциялык көрүнүштөрдүн аябагандай тамырлап, күч алгандыгынан гана келип чыгууда. Анткени Кытайда бажы кызматы жүздөгөн жылдар мурда калыптанган. Чычкандын да мурдун жакындатпас так сын ченемдер бар. Ал эми бизде билгендердин айтымдарында эң баалуу жүктөрдү да салмагына жараша гана баалап, ошого жараша гана бажы төлөмүн алышат. Мында бир чоң таңак тыбыт жоолуктун төлөм баасы 2 жуп ботинканыкынча гана болуп калат. Төлөмдөрдүн мамлекетке түшүрүлбөгөн бөлүгүнүн көбү нак акча түрүндө таразаларда олтургандардын чөнтөктөрүнө кетет. Кытайдын мамлекеттик кызматтарында ири суммада мамлекетти алдагандар менен мышык чычкан ойношпойт. Дароо кармап барып өлүм жазасына өкүм кылып салышат. Ал эми бизде мамлекетке ири суммада зыян келтиргендер ири калибрдеги саясатчыга айланып, элге мамлекетти кантип өнүктүрүү, коррупцияга каршы кантип күрөшүү керектиги жөнүндө үйрөткөн дүжүр кеңешчиге айланат. Эгерде жогорудагы жоолгон 49 миллиард 886 миллион долларлык товарларды Түркия менен соодадагы ушундай эле айырмачылыктарды ажоолорго бөлүштүрө келсек, Аскар Акаевдин убагында Кытайдан Кыргызстанга кирген 549 миллион долларлык, Түркиядан өткөн 49 миллион долларлык товарлар бажыканаларды кыйгап өтүп, кай жактарга кеткени белгисиз болуп калыптыр. Экинчи качкын президенттин убагында Кытайдан чыккандардын эсеби менен бизге киргендердин ортосунда айырмачылык 19 миллиард 36 миллион долларды. Түркия менен соодадагы ушундай эле айырмачылыктар 446 миллион долларды. Роза Отунбаеванын бир жылдык кедей канышалыгындагы Кытай менен болгон айырмалар 7 миллиард 416 миллион долларды, Түркия менен болгон айырмалар 297 миллион долларды түзүптүр. Ал эми Ашанын убагында Кытайдан бизге өткөн 22 миллиард 881 миллион долларлык, Түркиядан келген 1 миллиард 46 миллион долларлык товарлардын бажы төлөмдөрү мамлекеттин казынасына түшүрүлгөн эмес. Кедей канышанын тушунда Ашанын биринчи орун басар катары экономикалык, каржылык маселелердин бардыгына кожоюнчулук кылып тургандыгын, кедей канша негизинен ыйлактаган кол койгуч болгондугун эске алсак, Ашанын тушунда жалпы көлөмү 31 миллиард 440 миллион долларлык товарлар бажы төлөмдөрүн кыйгап өтүп кеткендиги анык болот. Албетте алардын төлөмдөрү бажыканалардын жетекчилеринин жогору жактардан аларды кыршалагандардын чөнтөктөрүнө түшкөн. Ашанын Кудай берди деген сансыз байлыктарынын сезилерлик бөлүгү мына ушулардын эсебинен жыйналган.